Чакырылган коноктор, урматтуу Замирбек Курамаевич, мынакей сиз, кечирим сурайм, бир аз сыркоолоп аттым элем. Замирбек Курамаевич, мынакей Бишкек шаарында 1-май, Свердлов району, Чүй областтарында аламеден Ысык Ата, Ош областында Кара Суу району, Жалал Абад областында Базар Коргон району. А калган областтарда судьялар жетиштүүбү? Убакыт. Рахмат. Ошо жетиштүү болгон үчүн ушул жетишсиз региондорго деп, жанагынтип бирден, экиден деп сиздердин алдыңыздарга келип атабыз. Өзү ушунун баардыгы тең жана материалдык жактан, дагы бир жолу кайталап атканда, мамлекетибиздин Мен түшүндүм, Замирбек Курамаевич. Мына караңыз, 1-май району, 30 судьябыз бар экен. Сиздин караган, берген доклад боюнча 1-май району боюнча 24 иш караптыр, алты судья бир айда бекер эле отуруптур. Так получается? Мына сиздин берген маалымат боюнча карап койсоңуз. Аны карап, ошо биз изилдеп чыкканбыз. Ошон үчүн ошо 1-май же болбосо тиги башка Свердлов деп ушул райондордон алып атабыз. Бул дагы биздин ушул колдон келишинче кылып аткан аракетибиз да. Замирбек Курамаевич, мен айт Баардыгы тең жет, иә. Замирбек Курамаевич, мен айтайын дегеним, 1-майдан эки судья алсаңыз эле болгудай экен да. Алты судья бир айда бекер отуруп атат, ничего не делает, ничем занимается. Мынакей, карабайсызбы, мынакей, 24 иш караптыр. 30 судья болсо, алты судья каякта жүрөт? Ал эмне иш кылды? Иш карап атышат. Хорошо. Иш карап жатышат. Так, Замирбек Курамаевич, дагы бир маселе. Мынау эме боюнча, Базар Коргон району боюнча, биякта калктын саны 200 000, а Сузак районунда 315 000. Бияка дагы бир межрайонный сотко бир судья сурап атасыз, а Сузак районунда болгону жети судья экен. Аяка деле кошуп койбойсузбу? Кудай буюрса, ошол материалдык жагы жана акча каражат жагын карап, бюджеттин акыбалын карап туруп, аяка да кошушубуз керек, сөзсүз түрдө кошушубуз керек. Сузак районунда мен өзүм иштеп келгем, билем, калктын саны көп, татаал иштер да бар ал жерде дагы. Ушулардын баарын эске алып көбөйтсөк, жакшы болот эле. Кийин дагы бир жолу келербиз, ошондо сиздер колдоп берсеңиздер, алардыкын да көбөйтөбүз. Замирбек Курамаевич, мына бюджет карайлы, акча жок дейсиз. Могу Жогорку Кеңеш, ой, Жогорку соттун алдына барсаң, жалаң кымбат баалуу машиналар турат: X5 модели, X7, Геленваген, Lexus 570, Toyota 300 машиналар турат. А каяктан аларын? Акча жок дейт судьяларда, акча жок дейсиз. Анда алар эмне, асмандан эле алышып, асмандан келип калдыбы? Же Кудайым мынакей сен Жогорку соттун судьясы экенсиң, могу сен 570ти айда деп бердиби? Же мен сага Геленвагенди айда деп бердиби? Кандай жооп бересиз буга? Рахмат, Жеңишбек Шермаматович. Эми бай соттор да бар, анан кедей соттор да бар өзүчө. Анан эмне кыл дейсиз эми? Өзү сиз абдан туура айтып атасыз да. Мен да көрөм ошондой бай соттордучу. Анан кээде мен да тамашалап сурайм: силердин самолетуңар же вертолетуңар барбы депчи. Анан кандай жол менен байыган, кандай жол менен алган, аны өзүңүздөр көрүп атасыздар. Акыркы учурда көптөгөн судьялар, Жогорку соттун судьялары жумуштан кетишти же болбосо кылмыш жоопкерчилигине тартылып жатышат. Мына. Албетте, муну эми мен өзү, кыргыз эли байыган жакшы болот, соттору дагы, башка карапайым адамы дагы, депутаттар да байыса, аябай сонун болот да. Ошондо биз ойлойбуз да: ой, элибиз байып атыптыр, демек мамлекетибиз да бай деп айтат элек да. Анан эми алардын ыплас иштер менен байып атканы болсо. Ну, чересчур байып кетип атпайбы, Замирбек Курамаевич? Байысын, маселе жок, байыңыздар, но ашыкча байып кетип атпайсыңарбы? Жанагы Камил Осмоналиев деген судьяны, ал миллиардер, миллиардер судья экен да. Откуда у него деньги, откуда? Мен вообще түшүнбөйм. 10 үйү бар экен, 10 квартирасы бар экен, 10 машинасы бар экен. Замирбек Курамаевич, бул жердечи, мен чисто мындай жүрөгүмдөн айтып атам да, элдин сөзүнчү, элдин сөзүн айтып атам. Мен сизди сынгалайын деген жерим жок, урматтуу судья. Ошон үчүн менин сын пикиримди туура кабыл алып, ушул маселелерге көңүл буруңуз, а то элдин ишеничи силерге күндөн күнгө азайып баратат. Рахмат, Жеңишбек Шермаматович. Мейли, ушу байларды, кедейлердин баарын тең бир сыйра дагы бир анализдеп көрөлүчү, мейли. Урматтуу Замирбек Курамаевич, ошол эми бул мыйзам долбоору боюнча эмес, мен мыйзам долбоорун колдойм. Эл көбөйдү, кылмыштын саны да көп, соттор жетишпей жатат. Мен мыйзам долбоорун колдойм, бирок бир элдин атынан суранып Экинчи микрофон. Урматтуу Замирбек Курамаевич, мен жогоруда айтып кеттим, мен колдойм мыйзам долбоорун. Мынакей, элдин саны абдан көбөйдү. Мурда 5,5 миллион болсо, азыр 7 миллион болдук. Ошого жараша соттун кызматкерлери да көп болуш керек. Мен мыйзам долбоорун колдойм. Элдин атынан бир сизден мыйзам чегинде жардам бериңиздерди, депутаттарга да кат жаздым, ар бир фракциянын лидерлерине кат жаздым, сизге да кат жаздым, бирок жооп келген жок. Мындан 7 жыл мурда биздин көзү азиз Гүлназ Жүзбаева деген кызыбыз кылмышкер, эми кылмышкер болуп калат да. Эмичи, Япония мамлекетинен 113 000 доллар грант утуп алат. Ал жанында коштоп жүргөн зрячий девушка тиги кыздын көрбөгөндүгүнөн пайдаланып, өзүнө оформить этип алат квартиранычы. Ушул сот процесси 7 жылдан бери уланат экен. Районный суд после нее решает, городской суд тоже после нее решает. Жогорку сотко келгенде эле кайтып эки жолу жогорку сотко келип, бузуп, биринчи стадияга жиберип коюптур да. Урматтуу Замирбек Курамаевич, ушул ишти өзүңүз көзөмөлүңүзгө алып, элдин атынан мен сизден суранам, мыйзам чегинде карап беришиңизди суранам. Мен сизге кат жазгам, бирок жооп келген жок. Рахмат чоң. Рахмат. Кийинки сөз. Сиздин катыңызды кечээ Жок, сиз жооп бербейсиз, бул процедурный. Кийинки сөз Чойбеков Бакытбек Каныбековичте. Жок. Кийинки сөз Жамгырчиев Эмил Эриковичте. Рахмат, Нурлан Тургунбекович. Саламатсыздарбы, урматтуу Жогорку соттун жетекчилиги! Замирбек Курманович, мынакей, канча мыйзам долбоорун алып келатасыздар, ар дайым ушул жерде жетекчилик менен келип, өзүңүз баш болуп, монтип отчет берип койгоңуз өтө бир жакшы көрүнүш. Бул сый урматка татыктуу. Рахмат сизге. Анан маанилүү, жакшы суроолорго жооп берип атасыз, анысызга да рахмат. Бул жерде мыйзам долбоорун толугу менен колдойм, Замирбек Курамаевич. Анан могул жерде бир кунт коюп карап койсоңуз, 2007-жылдын 22-октябрындагы чыккан 93-буйрук да.